Эметин даярдап алып келипсиздер. Бирок бир маселе, мына өзүңүздөр билесиз, көрүп атасыздар, мына Ош шаарында, Бишкекте көп кабаттуу үйлөр көп курулуп атат. Жанагы сиз айткан үч, жанагы 50 метрлик машина, бул аз эмеспи? Аз эмес, аз эмес. Эгерде мына эми, кудай сактасын, бир жерде, эки жерде бирдей пожар чыкты, анда кандай жетишет? Например, Ошто бир эле машина бар дейсиз. Ооба, башкалары бар, 30 метрлиги бар, 25 метрлиги бар. Эми ошол жанагы 50 метрлиги болсо жакшыраак болот эле да, себеби эки жерде жанагыдай, эми кудай сактасын андайдын, бирок ошондой болуп калса үлгүргүдөй. Анан жанагы мына Кытайдын технология боюнча дрон менен өчүргөн көп кабаттуу, ошолорду бир эметпейсиздерби? Азыр мамлекеттин мүмкүнчүлүгү жакшы, ошондойлор, ошондой технологияны да тартып, мындай изучать этпейсиздерби? Урматтуу Акулу Тагаевич, ал боюнча биз ишти жүргүзүп атабыз. Башка системалар, бир гана ошол эки автоунаа цистерна менен гана өчүрүү эмес, башка системаларды да азыр биз карап атабыз, проекттерди көрүп атабыз, тиешелүү адистерди жиберип, жеринен ошол эки завод изготовительдер менен да ишти жүргүзүп атабыз. Бул боюнча иштер жүрүп атат. Рахмат.